QR код деген бул абдан сонун нерсе, азыр түшүндүрө кетем. QR код деген кыскача quick response дегенди билдирет. Англисче тилден бул тез жооп дегенди түшүндүрөт. Ал деген, кыскача түшүндүрө кетейин, муну барсаң, төрт бурчтук штрих код болот. Ушул штрих кодко уюлдук телефонуңузду алып кирсеңер, сканер кылат, буга баракчага өткөзөт. Баракчадан көптөгөн маалыматты алсаңыздар болот. Биякта Facebook, Instagram, YouTube жана Twitter шилтемелери бар. Бул абдан оңой. Интернетте бекер ресурстар абдан көп. Өзүңүздүн QR кодуңузду жасап алсаңар болот. Жада калса WhatsApp номериңизди бекитип койсоңор болот. Биринчиден, шилтемени даярдап аласыз. YouTube каналыңыз болобу, WhatsApp номериңиз болобу же Telegram. Кийинкиде Google'да ачасыз. Google'га QR код monkey деп тересиз. Мына, дароо эле сизди веб-сайтка алып келет. «Введите содержимое» га сиз деген үстүндө фильтрди тандап, шилтемеңизди бекитесиз QR кодко жана «Генерация» дегенди басасыз, «Создать QR код». PDF форматта жүктөйсүз. Мына, сиздин QR кодуңуз даяр.